Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Сүйүктүү бир тууган, туткан орозоңузду Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы: Куран сизди тааныйбы же сизди Куран тааныйбы? Чындап эле, көпчүлүк адамдар Куран менен тааныштыгы жок. Куран менен тааныштыгы болбогон инсан, демек, ал аны Куран да тааныбайт. Ошол «Сизди Куран тааныйбы?» деген теманы тандап алганымдын себеби, ыйык Рамазан айда колуңузда Куран болуп атабы? Анткени бул ыйык Рамазан ай Курандын айы. Бул айда Куран түшкөн. Курандын айы болгон айда сиздин үйүңүздө Куран жаңырбаса, сиздин колуңузда Куран болбосо, анан дагы качан болот сиздин колуңузда? Андыктан мен бүгүн бир эки нерсеге катуу басым жасагым келди. Курандан башка китептердин баарында башында эскертмесинде, аягында мазмунунда китебибизде камтылып калган кемчилдиктер, адашуулар, туура эмес нерселер үчүн кечирим сурайбыз, муногу беттин мунунча катарындагы муногул сөз момундай болуп жазылыш керек болчу, акыркы ирет басмаканадан ушундай чыгып калыптыр деп, ар бир китептин же башында, же аягында кемчилдиги жөнүндө сөз кетет. Илля китаб Аллах, бир гана Куранда андай эскертме жок. Курандын башында Аллах Таала: Алиф лам мим. ذلك الكتاب لا ريب فيه. صدق الله العظيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Бул ушундай китеп, мында кымындай да шек, күмөн, туура эмес, адашуу жок деп Аллах Курандын башында айтты. Ошондой кымындай күмөнсүрөө, шек, адашуу, туура эмес нерсе жок, эч кандай адашуу камтылбаган ыйык Курандын майрамы болгон ыйык Рамазан айда сиздин колуңузда Куран болбосо, анда өкүнүчтүүсү ушул. Куран сизди качан тааныйт? Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына: «Инна лиллахи ахлин фил ард», Аллах Тааланын жерде адамдар арасынан өзүнө караштуу эли бар деди. «Инна лиллахи ахлин фил ард минан нас», жерде жашап жаткан адамдардын арасынан Аллах Таалага таандык болгон эл бар. Бизде сөз келет го, мына кошуун кимдики десе, бул кошуун баланча аскер башчыныкы. Эми элдин арасынан бул кимдин эли десе, Аллахтын эли деп айтсаңыз, эч кандай кымындай да жаңылышпайсыз. Сахабалар айтты: «Я Расулалла, манхум, манхум, я Расулалла?» Эй, Аллахтын элчиси, айтыңчы, Аллахтын эли деген ал ким, кимдер алар? Пайгамбар айтты: «Ахлул Куран ахлуллах ва хассату». Садака Расулуллах. Пайгамбар айтты: Куран эли — Куран менен алек болгон, Куран жаттаган, Курандан сабак бергендер, Куранга амал кылып жашагандар, алар Аллахтын эли. Жана жер бетиндеги адамдардан тандап алгандары. Аллах тандап алды. Каяка тандады? Бейишке тандады. Эмне үчүн? Эсепсиз киргизиш үчүн. Ошон үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Хайрукум мен таалламал Кур'ана ва аллама». Силердин араңардагы эң мыктылар алар Курандан таалим алып, анан өзгөлөргө таалим бергендер. Сиз эми Аллах Тааланын тандоосуна илештиңизби? Сөз ошондо. Же дагы деле шайтандын чеңгелинен чыга албай атасызбы? Ыйык Рамазан айда деле баягындай жаман ойлор келип атабы сизге? Ооба. Ошон үчүн сиздин колуңузда Куран болбой атат. Ошон үчүн сиз Куран окуй албай атасыз. Пайгамбар: «Хайрукум мен таалламал Кур'ана ва аллама». Силердин араңардагы эң мыктылар, мыкты деген ал эң жакшы, эң жакшы деген бааны мектепте окуганда +5 менен окуган, университеттерде мисалы эң жогорку балл менен, андан жогорку балл, баа, браво жана башка сөздөр менен чектелбесе, башка жок да. Хайр деген эң жакшы, андан жогору болушу мүмкүн эмес деген. Хайрукум, силердин араңардагы эң мыкты ким? Таалламал Кур'ан, өзүн Куранга тааныта билген адам. Тааллама деген таалим алган, Курандан таалим алган дегени. Өзүн Куранга тааныта билген, ва жана башкаларга Куран үйрөттү деген, башкаларды дагы Куранга тааныштырган инсан, бул эң мыкты инсан. Сизди, ата энеңизди, бир тууганыңызды, үй бүлөңүздү, уул кызыңызды өзү деги эле Куран тааныйбы? Же силер качан ооруп калганыңарда анан молдого келип: «Бир окуп койгулачы, Фатихани, Ясинди, Ихласты окуп койгулачы». Ал кишини Фатиха, Ясин сүрөсү, Ихлас эч качан тааныбайт. Анткени сизди Куран, сизди сүрө тааныш үчүн сиз аны окушуңуз керек, сиз аны жатташыңыз керек, сиз анын ичиндеги өкүмгө амал кылышыңыз керек. Ошондо Куран сизди, сүрө ошондо тааныйт сизди. Карабайсызбы, эмне деген мыкты сөз? Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Инналлаха ярфау бихадал китаб аквама ва ядау бихи ахарин». Садака Расулуллах. Пайгамбарыбыз айтты: Аллах бул китеп менен, бул Куран менен кайсы бир коомдун даражасын болуп көрбөгөндөй эбегейсиз чоң бийик даражага көтөрөт. Ким ал? Алар ким? Алар Куранды окуп, жаттап, ага амал кылып жашаса, Аллах алардын даражасын бийик көтөрөт. Каяка көтөрөт? Бул дүйнөдө адамдардын эң мыктысы, адамдар анын аркасынан намаз окуйт. Падышасы болсун, миллиардери болсун, аркасында намаз окуйт. Каерде көрдүңөр, миллиардер келгенде хафиздер «Сиз өтүп бериң» деп михрабка өткөрүп койгон? Миллиардериң дагы, дүйнөдөгү менмин деген миллиардериң дагы, королуң дагы, падышаң дагы, президентиң дагы Куран жаттагандын аркасында кол кошуруп турат. Анткени Аллах анын даражасын көтөрүп койду. Себеби ал Куранга амал кылып, жаттап жашагандыгы үчүн. Акыретте кантип көтөрөт Алла аны? Фирдаусул а'ла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орун алган Фирдаустан орун берет, пайгамбарга кошуна кылат, күнүгө пайгамбар менен бирге болот бейиште. Сиз ошондой инсансызбы? Сиздин үйүңүздө деги эле ошондой инсан барбы? Ал эми кээ бир адамдардын даражасын Аллах Таала бул Куран менен ушундай түшүрөт, жер менен жексен кылып кордойт. Кимдер алар? Куранды жаттап, амал кылбаган, Куран окуп, амал кылбаган же Куран менен таптакыр иши жок, Куранды жеригендер, окугусу келбегендер, Куранды уламыш, жомок дегендер. Аллах булардын даражасын Куран аркылуу жер менен жексен кылып, алардын укум тукумун курутат. Алардын укум тукумунан эч качан жакшы адам чыкпайт, андан Кудай сактасын. Ошон үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Даражаң бийик болсун, периштелердин даражасы менен бирдей болсун десең, анда Куранга баш бак». Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ал махир бил Куран маа сафаратил кирамил барара». Куранды мыкты окуган, ар бир тамганын укугун берип, ар бир тамганы өзүнүн ордунан чыгарган инсан, хафиз, анын даражасы Аллах Таалага эң жакын болгон улуу, кадыр барктуу периштелердин даражасы менен бирдей, Жабраил периштенин даражасы менен бирдей болот Куран жаттаган хафиз, хафизадан даражасы. Субханалла! Алар бейиштик инсан, алар бейиштик инсан. والذي يتتعتع فيه وعليه شاق فله أجران. Ал эми бир киши бар, Куран ачып окуганда аябай акырын окуйт, бир аятты 1-2-3 мүнөттө окуйт же 5 мүнөттө окуйт, тамгалар ордунан чыкпайт, кыйналат, тамгалардын укугун бере албайт, бирок ошентсе дагы окуп атат да. فله أجران. Пайгамбар айтты, ага эки сооп берилет. Биринчиси, тамгалар чыкпаса дагы аракет кылгандыгы үчүн, экинчиси, кыйналса дагы окугандыгы үчүн. Андыктан мен учурдан пайдаланып, ошондой Куранды жаңы баштайм дегендерге, мен буюрса жашоомду Куран менен өткөрөм, жашоомо Куранды биротоло сиңирем, өзүмдү Куранга таанытам, тааныштырам, Куран мени тааныйт, мен Куранды таанып калам, өмүрүмдүн аягына чейин жашоомо Куранды сиңирип, үй бүлөмдүн ичинде Куран жыттанат деп ким мага убада берсе, ушул сабак көрүп бүткөндөн кийин, мейли, комментарий жазгыла, мейли, бөлүшкүлө сабакты. Канча комментарий, 1000 жазасыңарбы, 2000 комментарий, 10 000 комментарий жазасыңарбы, алыбыздын жеткенине чейин, иншалла, мен ошондойлорго атайын бир Куран таптым. Алар Курандын арабчасын, мисалы, Фатиха сүрөсү мына бетте турат. Фатиха сүрөсү, мына караң. Астагфирулла. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Буну арабчаны окуй албашы мүмкүн көпчүлүгү. Мен ошолорго жеңил болсун деп өзүбүздүн арип менен, караңыздар. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Курандын баштан аяк ушундай, ар бир тамгалары текшерилип чыгарылган. Караң, карабайсызбы? Эң аягын ачып көрөлү. Нас. قل أعوذ برب الناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Субханалла! Эгерде ким, дагы айтам, ким мен Куран окуйм, устаз, болду, ыйык Рамазан айда мен ушундай бир чыйырга түшөйүн, жашоомду өмүрүмдүн аягына чейин Куран менен өткөрөм, ушинтип ушуну шылтоо кылып окуп жүрүп, арабчасына өтүп кетем, үй бүлөм менен мен Куран эли болуп, Куран бизди толук тааныйт деп убада берсеңер, мен биринчи болуп комментарий жазып, сабактарды бөлүшүп, Куран менен жашайм дегенге момундай Куран белек кылам. Кыргызстандын кайсыл бурчунан болбосун, кайсыл бурчунан болбосун, жеткирткенге, иншалла, аракет кылам. Менден силерге ушул белек болсун, силер мага дуба кыласыңар. Бирок бул Куранды атайын демөөрчүлүк кылып алып берип жаткан эжекелердин, агайлардын аттары да аталат, аларга да дуба кыласыңар, иншалла. Кеттик анда, биз өзүбүздү Куранга тааныталы, Куран бизди таанып калсын. Эми Куран кантип тааныйт, угуп туруң. Ан-Нуайс ибн Самаан риваят кылып атат. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен пайгамбарыбыздан уктум. Пайгамбар мындай деди: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا. Кыяматта бир кишини алып келет. Бир коомду, бир элди Аллах бир жерге жыйнайт. Куран элин, Куран да келет, ушул сиздин колуңузда Куран келет. Келет ушул. Жаныңызга келет. Куран эли Куран менен чогуу бир жерде жыйналат. Пайгамбар айтып жатат. Алар бул дүйнөдө окуган Куранына, жаттаган сүрөсүнө амал кылып жашагандар. Амал кылып, амал кылбай жашагандар эмес. Амал кылып жашагандар. Түшүнбөй атсаңар, амал кылып жаша деген Куранда Аллах эмнени халал десе, адал десе адал, харам десе харам. Аллах эмнеге буйруса аткарып, эмнеден тыйса тыйылып жашаганды Куранга амал кылып жашады дейт. Тақдумуху суратул Бакара ва Али Имран. Эми караң. Сиз бир айылга бардыңыз. Чоочун бейтаныш кала. Эч качан сизди бирөө тосуп чыкпайт. Эй, келиңиз деп колуңуздан кармап жүргүлө. Мына мындай, тиги тигиндей деп чоочун айылга барсаңыз, сизди тааныбаган болсо, өзүңүз эшикти тыкылдатып бирөө менен таанышмайынча сизди эч ким тосуп албайт. А бул жерде пайгамбар айтып жатат. Кыяматта Куран жана Куран эли, ага амал кылган, жаттагандар, Куран коому Аллах Таала бир жерге жыйнайт. Ошол Куран жаттагандардын эң алдында эки сүрө турат. Бакара сүрөсү менен Али Имран сүрөсү. Эмнеге турат ал сүрө, эки сүрө? Бакара сүрөсү менен Али Имран сүрөсү хафиз сизди таанып калган, окуй берип, окуй берип, окуй берип, сизди таанып калган, жада калса сизди атыңыздан бери билет ал. Атаңыздын, апаңыздын атынан бери билет ал Бакара сүрөсү менен Али Имран. Анткени сиз алар менен, ал сүрө менен жуурулушуп калган, сизди таанып калган. Сиз Бакара сүрөсү менен Али Имран сүрөсүн кандай жакшы жаттасаңыз, эсиңизден чыгарбай, кайсыл аят, канчанчы аят, кайсыл бетте, кайсыл катарда деп билгендей, Бакара сүрөсү менен Али Имран сүрөсү дагы жана башка сүрөлөр баары ошондой билет сизди. Жада калса жүзүңүздөгү түк, жүзүңүздөгү калдан бери баарын билет ал сүрө. Ошон үчүн Аллах Таала ошол эки улуу сүрөнү, чоң сүрөнү, узун сүрөнү сиздин алдыңызга коюп коет. Сүрө алдыңызда турат. Тахаджан ан сахибихима. Экөө Аллахтын алдында. Аллах менен Куран жаттаган сиздин ортоңузга эки сүрө келип тахаджан далилдешет. Я Раб, бул мени окуган, суукта дагы оронуп, ысыкта дагы, адамдар уктап атканда дагы, той болуп атканда дагы, карантин болуп кыйналып атканда дагы мени окуган. Андыктан сен бүгүн муну бейишке киргизесиң деп экөө жетелеп кирет. Куран сизди тааныйбы дегеним ушул, сүрөлөр сизди таанып калсын. Ошон үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Ал Куран вассиям яшфаан яум ал кияма". Куран дагы, сиз тутуп аткан орозо дагы кыяматта экөө шафаат кылат. Шафаат деген колдойт сизди. Куран Аллах Таалага: "Я Раб, бул мени окуйм деп кирпик какпай, түнкү уйкудан безип, таң аткычакты окуду. Ал учурда адамдар уктап аткан, түнү уктап эс алыш керек болчу, бирок мени окуду. Я Рабби, фашаффини, муну колдоп, бейишке киргизүү мүмкүнчүлүгүн мага бересиң", – дейт Куран. Орозо айтат: "Я Раб, күндүзү адамдар сагыз чайнап, самса кепшеп жүргөндө бул тутту, сенден коркуп мени сыйлады. Андыктан фашаффини, муну колдоп, бейишке киргизүү мүмкүнчүлүгүн мага бересиң", – дейт. Алла экөөнө берет, экөө эки жагынан жетелеп, бейишке киргизет. Сиздин ыйык Рамазанда тутуп аткан орозоңуз менен дал ушул Рамазанда окуп аткан ошол Куран китебиңиз эртең, иншаллах, бейишке киргизет сизди, иншаллах. Бир эле өзүңүздү эмес, бир эле өзүңүздү эмес, ата энеңизди, бир туугандарыңызды, үй бүлөңүз менен чогуу болосуз, иншалла, иншалла. Эми элестетиң, Абдуллах ибн Аббас риваят кылат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан. Пайгамбарыбыз: "Инналлази лайса фи жауфихи шайун минал Куран кал бейтил хариби". Жүрөгүндө Курандан же бир кыска сүрө, же бир аят жок жашаган инсан ал чалдыбары чыгып, жөргөмүштүн желеси басып, эч ким кирбей, киргенден жийиркенип, чоочулап, коркуп жүргөн бузук үй сыяктуу. Куран менен мамилеси жок, Куран менен карым катнашы жок, Куран менен тааныштыгы жок инсан ал жин байырлаган, адам аягы баспаган эң бузук бир үй сыяктуу. Ошондой болгуңуз келеби? Сиз инсансыз, сизди Куран таанышы үчүн мына азыр шанс, мүмкүнчүлүк келди. Келгиле, сизди Куран таанып калсын. Сиз учурдан пайдаланып, буюрса, ыйык Рамазан айда ушундай бир алдыңызга ниет кылың: Куранды ачып, барактап, сүрөлөр жаттай баштаң. Бул ыйык Рамазан айда жатталган сүрө өзгөчө жүрөккө барып отуруп калат. Кийин айтып жүргөнгө да жакшы: «Мен мынабул сүрөлөрдү Рамазанда жаттагам, мынабул жылы Рамазандын мынабул күнүндө баштагам, ошол күн бүгүнкү күндөй эсимде, кайра кайра ошону кайталагым келе берет, бирок жүзөгө ашпай атат», — деп айтып калышыңыз мүмкүн эртең. Келиң, ушул ыйык Рамазан айдан пайдаланып, бир канча сүрөнү жаттап калалы. Биздин ушул Куран менен тааныштыгыбызга, тааныш болуп, аны менен карым мамилени аябай калыңдатканга ыйык Рамазан айдагы ушул Куранды барактап калгандыгыбыз эң чоң бир шылтоо болсун. Сиз, мисалы, ошол Куранды жаттап амал кылдыңыз, жаттадыңыз, амал кылып жашадыңыз, аны өзгөлөргө жаттаттыңыз. Сизди Куран мыкты таанып калды. Сизге берген Аллахтын сыйлыгы кандай? Угуп туруң эми. Москвадагы, Кореядагы, Америкадагы иштеп жүргөн улан кыздар банк аркылуу апасына, атасына акча салат. «Ата, тебетей кийип коюңчу, бир суусар тебетей. Апа, ак жоолук салынып коюңчу, маасы кийип алыңчы, көлөч кийип алыңчы, кийим көйнөк алып алыңчы». Жакшы, аябай жакшы. Бирок ал кийим убактылуу да, бир жыл, 2 жылдан кийин тытылат, эскирет, модадан калат, саркеч болбой калат деген түшүнүк. Ал эми ким ата энесин түбөлүк сыйлагысы келсе, ата энесине сюрприз кылгысы келсе, анда ал Куран жаттасын, анда ал Куран жаттасын. Пайгамбар саллаллаху алейhi эмне деди? «Ман куран бима фи улбиса валидаху тажан яумал кияма». Ким Куран окуду, жаттады, бирок окуса деле, жаттаса деле, амал кылып жашаса, өзүнө эле эмес, кыяматта ата энесине нурдан болгон таажы кийгизилет, таажы кийгизилет. Аны Аллах өзү даярдаган, башка бирөөгө даярдаткан эмес. Ахсан мин шамс фи буюти дунья лау канат фикум. Куран жаттаган инсандын ата энесине кыяматта кийгизилген таажынын нуру силер жашап жаткан дүнүйөдөгү күндүн нурунан да нурдуураак, ушундай нурдуу. فما ظنكم بالذي عمل بهذا؟ Аллаху акбар! Эми ойлогула, Куранды баштан аяк амал кылып жашап өтүп кеткен кишилерге эмне деген мыкты сыйлыктар берилип атат. Айтайын дегеним, сүйүктүү бир тууган, биз үчүн ушундай шанс, ушундай мүмкүнчүлүк келди. Салафу салихиндерден, табииндердин бирөөсү кыңкыстап өлүм төшөгүнө жатып калганда, кызы адеп атасынын башына келип ыйлап атты. Ошондо бул кыңкыстап ооруп жаткан кишинин аты Абдуллах ибн Идрис кызына: «Кызым, ыйлаба, кагылайын, ыйлаба, кызым, бул бир Аллах Тааланын сыноосу, кагылайын, ыйлаба, кызым. Мына бурчту көрдүңбү? Ушул бурчта сенин атаң Куранды 4000 жолу хатым кылган, 4000 жолу хатым кылган. Кагылайын, мен бул бурчта 4000 жолу хатым кылдым, кагылайын, сүйүн, кубан, кызым. Менин бейишке киришиме керек болсо, мына бурч, мына бөлмө, мына үй дагы күбө өтөт», — деген. Аллаху акбар! Куран кармаган, барактаган бармак сөөмөйлөрүңүз дагы кыяматта сиздин бейишке киришиңизге себепчи болуп, күбөгө өтүп калсын. Аллах. Ибрахим Абу Бакр ибн Аяш, ай, Ибрахим деген киши атасы ооруп калганда мындай баласына айтып жатат. Уулум, кайгырба, кайгырба, бул оору убактылуу нерсе. Атаң, кудайга шүгүр, аягы суюктук кылып, жаман ишке бир да жолу барбадым. Атаң Куранды 30 жылдан бери ар күнү бирден хатым кылып келди. Бул өзү жөнүндө айтып жатат. 30 жылдан бери тынбай хатым кылып атат, кылып атам. Ар күнү бирден хатымды бүтүрүп келдим. Балам, сенден сураныч, мынабул бөлмөгө кирип, бир күнөө иш жасай көрбө. Мен өлгөндөн кийин дагы Куран, мен Куранды хатым кылган жерди периштелер зыярат кылып турат, аларды чочутуп жүрбө. Кагылайын, сиздин Куран окуган бөлмөңүздү кадыр эсе периштелер зыярат кылып турат. Келгиле, ким мага убадасын берсе, мына Куранга кошуп дагы башка өзүмдүн которгон Куранды кошуп белекке беремин. Кеттик анда, сизди Куран тааныйбы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.